Адам тууралуу. Өзүңүздүн жашооңузду башкалардын жашоосу менен салыштырбаңыз, анткени сиздики башка, аныкы башка. Терс ойлордон оолак болуңуз. Бирөөнүн жашоосун, ийгилигин кызганбаңыз, көбүрөөк күлүңүз. Адамдардагы карым катнаш тууралуу. Тууган туушкандар менен байма бай катташып туруңуз. Күн сайын жакшылык жасаңыз, кечиримдүү болуңуз. Күнүнө жок дегенде үч адамга карап жылмаюу тартуулаңыз. Жумуштан сырткары досторуңузга да көңүл бөлүп коюңуз. Ден соолук тууралуу. Суу ичкиңиз келип чаңкасаңыз, суу ичпей көпкө жүрбөңүз. Таңкы ашыңызды падышадай, түшкү тамагыңызды ханзададай, кечки ашыңызды тилемчидей тосуп алыңыз. Китеп көп окуңуз. Күнүнө жок дегенде 20 мүнөт тынчтыкта өткөрүңүз. Убагында уктаганды адатка айлантыңыз, уйкудан калбаңыз, убагында дем алып, уйкуңузду кандырыңыз. Күнүнө 20-30 мүнөт жөө жүрүңүз.